Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз Красный Маякта жүрөбүз, Өзгөндөбүз, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта тайлар келип калыптыр, тайлардын жаштары келиптир, достор. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, куйругунда али тырмылдары кете элек экен. Толук жашын сурап, азыр маалыматты Жоодар экөөбүз берели. Жоодардын мүнөздөмөлөрүн сурап, бул тайлар боюнча каяктан келген, баардыгын айтайын. Жоодар, ассалому алейкум! Алейкум салам, ассалому алейкум. Кандай, Кандайсыз, ака? жакшысыңбы? Жакшы, жакшы. Жакшыбы, Жоодар? Жакшы, рахмат. Тайлар келип калыптыр, а? Тайлар келди, ака, кудай кааласа, төртөө. Кудай кааласа, төрт тай чыгарат экенбиз: тору тай, ала тай, кара тай. Ооба, ака, бүгүн. Любой түсүнөн бар экен, а? Ооба, бүгүн төрттө түс бар, ака. Төрт түс бар экен. Каяктан келди, Жоодарбай? Булар Владивостоктон келди, ака. Владивосток. Төртөө тең, а. Кандай породадагы тайлар өзү негизи? Булардын породасы, так, данчактан, ака, булар, кудай кааласа. Данчактан бар. Данчактан, а. Төртөө тең эле, а? Төртөө тең эле. Эми Данчактан. гибрид болушу мүмкүн, а? Бул плюс минус болушу мүмкүн, ака. Караңыздар, бул төрт тайдын мындай толук жашы канча? 7-8 айлыктар, ака. 7-8 айлык. 7-8 айлыктар. Ошондо былтыркы эми жазгы май, июнь экен да, а? Май, июнь болуп калат, а. Мына, туугандар, былтыркы тайлар, жаныбар чорс корс тайлар экен. Бул жетекей эми эле көнгөн тайлар окшойт, а? Эми көндү, ака, 2 ай болду келгенине. Келгенине 2 ай болду. Погодасына көнүп, кудай кааласа, жетелеп, сугарып, чөп салып, көнүп калды кыйла. Кыйла көндү. Кыйла эми көнүп. Али минги боло элек. Минги боло элек. Мына, достор, көрүңүздөр, тайлардын примерно бою канча чыгат? Где то бир 1,50тин нары бериси чыкса керек, ака, плюс 1,50 плюс, кудай кааласа. Мынаны бир жетелеп бияка чыгарбайлыбы, а? Бирден бирден Мына, көргөзөлүчү, а? Бирден, кудай кааласа. Бирден көрсөтүп, биздин көрүүчүлөргө жакканын тандап ала бересиздер, туугандар. Төрт тай эми прямой сага келип түштүбү же колдон колго өтүп өтүп келдиби? Прямо келди, ака. Прямой. Прямо келди. Анда дыйканчылык экен анда, а? Дыйканчылык. Ушундай туруп, жеп ичкени жакшыбы? Жеп ичкени жакшы, ака, жалаң мынандай сойлок чөп эле жейт, кашеки. Жеп ичишине жооп, кудай кааласа, аппетиттери зор, чөп тандабай жейт. Тандабай, ылгабайт, а? Ылгабайт. Кудай кааласа, келечекте жакшы ат боло турган мындай немелер барбы? Ушу, кудай кааласа, төртүнөн тең үмүтүбүз бар эми, жакшы аттардан болуп чыгып берет деген. Кимге болсо да тарбияны бериш керек экен, а? Тарбияны бериш керек. Баягындай жал куйругун кыркпай эле, мындай таза дыйканчылык чыгып чыгарылыш экен да бул, а? Таза дыйканчылык, кудай кааласа. Буту колу таза. Буту колу таза. Неме кылчы, тишин көргөзбөйчү. Владивостоктон келген аштырак экен, а? Азыр жем жей элек, а? Жем жей элек, ака. Баалары кандай, баардыгыныкы бир болобу же ар түрдүү болобу? Баарыныкы бир түр болот, кудай кааласа, бир баа болот, ака. Бир баа болот. Баарын бир баадан коелу. Төртөө тең эле ошол жактан келген. Анда баасы канча бунун? Баасыны 160тан койдук, ака, ар бирине, төртөөнүн тең. Төртөөнүн тең 160 000 сомдон, а? 160 000 сомдон, а. Түзүксүң. Мына, туугандар, 160 кеми болот бирок. Кеми болот, ака, кудай кааласа, сүйлөшүү жолу бар. Биринчи номер, кийинкисин көргөзөлүчү. Мына, чарс корс тайлардын биринчиси ушу. Кийинкисине өтөлү. Ала тайдын маалыматын алып баштайлы, а? Ала тайдын маалыматын берип баштайлы, кудай кааласа. Ала тай, мына жаңдаган ала тай. Бунун эми баардыгынын породасы ошо данчак аргын эми, а, баардыгы эле? Ооба, баары төртөө тең эле данчак. Караңыздар, субагай экен. Бойлору баардыгыныкы эле бирдей бой окшойт, а? Баарыныкы эле бою бирдей, ака. Жана 1,50 плюс айтып алыптым, 1,45 экен нары бериси. 45 плюс минус экен, а? Ооба, плюс минус. Туура айтасың, туура айтасың, ошо баягы. Мына. Көрүңүздөр, ушу тайдын жеңил ала тай. Төрт туяк, ак туяк. Бешенесинде ушундай кашкасы бар. Куйруктардын түзүлүштөрү, туяктардын түзүлүштөрү, баардыгын көрүңүздөр. Чарс экен, а? Чарс, бирок колго эми эми эле үйрөндү, ака. Колго үйрөнүп атат. Колго үйрөнүп атат. Келгенде арык беле, кандай эле? Келгенде арыгыраак эле, бир аз семирди келгенден бери. Өздөрүнө келдиби? Өздөрүнө келип, погода алмашкандан бир аз не болот да. Тишин ачып койчу. Болду. Бул деле 160. Бул дагы 160. Бияка бастырып койгун. Бияка бастырып. Мына, туугандар, бул экинчи номер. Кийинкисин көрөбүз анда, а? Кийинкисин көрөбүз, кудай кааласа. Кезекте Каратай. Үчүнчү номер. Каратайдын баардыгы ушу айы деле бир экен да. Баарынын айы деле бирдей эле болуп атат. Бою деле бир экен. Бою дагы. Каратай. Ошондо баардыгы бир короодон келген да, туурабы? Бир короодон келген, а? Келгенде баягында неме болбодубу? Ооруп, Жок, андай оорубады. Төртөө тең жакшы буюрса. Саколоп андай болбоду. Жок, андай болбоду. Туяктарын уруп алган жерлери жок. Жок, туяктарын урган жерлери жок. Төртөө тең таза. Травма албады. Травма жок буюрса. Мына, достор. Бул деле 160. Бул дагы 160. Сүйлөшүү жолу болот. Кемин кылып бересиң, а? Кемин кылып беребиз, ака. Оптом алам дегенге. Аны да караштырасың. Байкаштырып. Байкаштырып көрөсүң. Үчүнчү номер, достор, бул. Байлайыр. Мына, туугандар, төртүнчү номердагы турат. Ушу эң чац коростайлардын бири ушу окшойт менимче. Азыр сурап көрөйүнчү. А, жолор? Ооба, ака. Мындай эң мындай чарс коростайлардын бири ушу окшойт, а? Эң чарс ушул да. Чоң аттай эле пышкырып турат. Кошкуруп пышкырып турат. Кошкуруп, а. Тору экен бул, а? Тору, а? Тору, төрт туяк, кара туяк. Мына, достор, бешинесинде кичине айгашкасы бар экен. Тишин ачып койчу ушуну. Так. Бар. Жакшы, жакшы экен. Курсак баштардын баардыгыныкы чардайып чыгып турган тайлардын төртүнчүсү. Өзгөчө тай экен. Бул деле ошол баабы? Бул деле ошол баа, ака, буюрса. Жани бар, караңыздар. Тайлардын төртүнчүсү ушу тай. Төртүнчүсү. Кудай кааласа, баасына соодалар жүрөт. Баасын кемитип алсаңыздар болот. Номерин канча эле айтып койчу? Номер 504, ака. 400 567. 567, а? WhatsApp связь бар ушунда. WhatsApp связь бар. Ушу Өзгөндүн Красмаяк айылында турат, туугандар. Тайлар жаккан болсо алдыда номерлерге чалып, байланышып сурасаңыздар болот. Жолдардын тайларынын баардыгы тартылып көрсөтүлдү сиздердин назарыңыздарга. Андыктан, туугандар, бүгүнкү чыгарылыш менен жыйынтыктайлы. Базарыңы берсин, Жодар. Болду, рахмат, ака. Айдай берем. Жегендерин тартып коелу. Жегендерин деле тартып коюң, ака. Анандай обычный эле чөп жейт, сойлок чөптөн. Болду.